Жалпыңыздардын кутмандуу күнүңүздөр менен, «Келечек» турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Адаттагыдай сиздерге сонун жаңылык менен кайрылып турабыз. Ал кандай жаңылык десеңиз, албетте, сүйүнчү. Бүгүн кезеги келген мүчөлөрүбүзгө өзүнүн кезеги келгендиги тууралуу кабарлайбыз. Алардын сүйүнүчүн, эмоцияларын сиздер менен тең бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Биринчи биздин сүйүнүчтүү кабарды жеткирүүчү эжекебиз Эргешова Айчүрөк эжекебизге азыр байланышабыз. Вы позвонили в службу. Эжекебиздин бир номери өчүк экен, башка номерине байланышканга аракет кылабыз. Номер набранный вами. Мындай номер жок. Эргешова Айчүрөк эжекебиздин байланыш номерлерине байланышып көрдүк, бирок тилекке каршы байланыша алган жокпуз. Эжеке, куттуктайбыз, бүгүн кезегиңиз келди. Үй карай берсеңиздер болот. Өзүңүзгө жаккан, сиз каалаган сонун жерден буюрса ак өргө табасыз деп ишенебиз. Азыр экинчи биздин мүчөбүзгө байланышабыз. Жалилова Айтол эжекебиз экен. Башка номерине байланышып көрөбүз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Жалилова Айтол эжекебизге байланышып жатканбыз. Эжекем болот, ал Россияда, мен сиңдиси болом. Бир тууган сиңдисизби? Ооба. Бул жакта да бир номери көрсөтүлгөн экен, ал номер алган жок да? Ооба, биз экөөбүз барып менин номеримди жазганбыз. Сиздин атыңыз ким болот, эжеке? Иә. Сиздин атыңыз ким болот? Нургүл. Нургүл. Нургүл эжеке, сүйүнчү, «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып жатамын. Жакшы болгон. Буюрса, кезегиңиздер келди. Эжекеңиз кайсыл жакта, Айтол эжеке? Эжекем Россияда. Россияда, э? Эжекеңизге да байланышып. Келиш керекпи? Ооба, келиш керек. Сиздерге бир ай уруксат берилет. Бир айдын ичинде өзүңүздөр каалаган, жаккан жактан үй карай берсеңиздер болот. Бир айдын ичинде үй карап, бир айдын ичинде келип калсын, э? Негизи кайсыл жактан болосуздар, Айтол эжеке? Баткен область. Баткен. Азыр Баткендесизби? Жок, шаарда. Айтол эжекебиз кайсыл жактан үй алам деп ниет кылды эле? Ал биринчи шаардан деп аткан, анан могу Дордой жакта контейнерлери бар да, арендага берип кетишкен, анан ошол жака жакын болуп, анан бул жак кымбат экен, че-то жазган суммам жетпейт деп, могу Сокулук жакпы, Беловодский көрсөмбү деп аткан. Боло береби шаардан чыгып кетсем? Ооба, боло берет, эжеке, документтери таза болуш керек. Ооба, эми көрөт го убактысына, кайсыл жерден түшүп келген суммасын. Жана 35 000 долларга чейин караш керек беле, ошондой сумма жазып экен. 2,5 миллион сомго. Долларга канча болуп атат азыр, эсептесеңиз? Биз сом менен беребиз. 2,5 миллион сомго договор түзгөн экенсиздер. Жок, 2,5 миллион азыр примерно 30-35 миң доллар болуп калабы, э? Ошондой. Орточо эсеп менен ошондой болуп калат, ооба. Ошо 35ке уже азыр немеден келбей, шаардын ичинен жок болуп калып аткан да. Ал уже, видимо, таап койгон болуш керек. Бир эки жагын карап, сатылып эле кетпесе, көптөн бери эле издеп карап аткан бала бир жактардан карап аткан. Сөзсүз түрдө Айтобул эжекеге бүгүн байланышып, сүйүнчү кабарды жеткириңиз. Кечинде мен азыр жумушта элем, барып байланышайын. Анан ушул телефонго чалалыбы? Ооба, ушул жака да байланышсаңыздар болот. Анан ай сайынкы төлөмдөрдү жүргүзүп аттыбы Айтобул эжеке кезеги келгенге чейин? Жүргүзүп аткан. Анан топтоп жүргүзүп аткан го, ай сайын эмес. Бир жолку менен салгам, анан времясын прямо ошол жактан эле салып аткан да. Анан бир болсо топтоп салып аткан да. Анан если буга чейин төлөнгөн эмес болсо, келип төлөй калат. Түшүнүктүү. Күткөнүңүздөргө, сабыр кылып күткөнүңүздөргө чоң рахмат, эжеке. Буюрса, бүгүн кезегиңиздер келди. Жакшы, ата мен эжеке алгам. Кеңсебизден күтөбүз, эжеке, сөзсүз келиңиздер, эжекеңизге бүгүн байланышыңыз. Ооба. Макул, чоң рахмат, мейлиңиздер. Кийинки сүйүнүчтүү кабарды жеткирүүчү биздин мүчөбүз Максидов Абдилахат байкебизге азыр байланышып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Максидов Абдилахат байке? Ооба, менмин. Саламатсызбы, байке, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, кудайга шүгүр. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ким экен бул? Тааныбадым. Биз сизге Келечек турак жай кооперативинен байланышып жатабыз. Рахмат. Атыңыз ким? Жакшы жаңылык менен, атым Айтурган. Жакшы. Буюрса, кезегиңиздер келди. Сүйүнчү, байке. Очет. Ай, рахмат. Чоң рахмат. Сабыр кылып, жумушубузду туура түшүнүп күткөнүңүздөргө чоң рахмат. Буюрса, өзүңүздөр каалаган жерден жакшы ак өргө табасыздар деп ишенебиз. Сабырдын түбү сары алтын деп, мына бүгүн кезегиңиз келип отурат. Жакшы, ыйлап отурат. Сүйүнүч. Жакшы. Буюрса, ак өргө таба аласыздар деп ишенебиз, Абдилахат байке. Кудай кааласа. Барыш керек да. Ооба, келесиздер. Сүйүнүчтүн көз жашы болсун, байке, бир гана. Кубанычыңыздарга ортоктошпуз. Рахмат. Анда эметейин да, бара берейин да, мен Москвада эле уже эметип барып издеш керек деп, э? Ооба. Барып жолугуш керекпи? Ооба, офиске келип кетсеңиз болот. Бир ай уруксат берилет, ошол бир ай ичинде үй табышыңыз керек. Айтурган. Офисибизден, кеңсебизден күтөбүз. 3 күндө барып калам. Макул, Макул. Байке. Чоң рахмат. Буюрса, келиңиз. Ушул жерде болосуңарбы? Ооба, ушул номерге байланыша бериңиз. Барып чалам анда. Абдилахат байке. Чоң рахмат. Сизге да рахмат. Кылам силерге. Ай сайынкы төлөмдөрдү токтотпой төлөп аттыңызбы кезегиңиз келгенге чейин? Ооба. 3 жыл. 3 жыл болот. Ай сайын төлөп келип атам, 10 000ден. Үзбөй. Беш төлөп келдим. Үйдү кайсыл жактан карайын дейсиз? Өзү кайсыл жактын тургуну болосуз? Мен негизи Дейликтен. Эч акча чогултуп немеси болбоду да. Силерди угуп калып, бир аяш алган экен. Силерге жазылып койдук эле. Жакшы болду. Ошо Чүйдөн эле, ушу Бишкекке жакын жерлерден караштырам го, буюрса. Өзүңүз үй бүлөңүз менен ошол жактан эмгектенесиз, э? Ооба, Москвадабыз, ага, Москвада, бала чакам баардыгыбыз буякта. Макул анда, байке, күтөбүз, сөзсүз түрдө келиңиздер. Чоң рахмат. Сиздерге да рахмат, саламатта болуңуз. Болду. Макул. Мына ушундай сонун сүйүнүчтүн көз жашы менен бүгүнкү мүчөлөрүбүзгө кезеги келгендиги тууралуу кабарлап алдык. Ал эми жалпысынан 12 мүчөбүзгө биздин уруксат берилген, сүйүнчү кабар айтылган. Алар азыркы күндө үй издеп жүргөндөрү да бар. Сиздер тезирээк үй издеп таап алыңыздар, анткени артыңыздардагы мүчөлөрүбүзгө дагы кезек тезинен келип жетсин. Бизден алыстабай туруңуздар, анткени сиздерге дагы сүйүнүчтүү кабарды жеткиргенге Кудайым насип этсин. Ал эми Келечек турак жай кооперативи тууралуу толук маалымат алам деген жандар үчүн биздин номерлер видеонун астында тиркелген, ошол номерлерге байланышыңыздар. Биз ар бириңиздерди күтөбүз.